Алар да сүйлөй алат. Алар да андан көрө текшерип келди эле, мынтип эле, бери жук деле, бери оңолду дегенге кое берсе, сүйлөй берет, а буга жок. Официальный стиль бар, куттуктайм. Рахмат дагы. Түндө 4:30да бүттүм ошо доклад. Анан бул жагында аркамда мен сүйлөп атканда, биз райондорго бардык го, айылдарга сиз менен, КТР, ЛТР баары барган. Мен сүйлөп атканда аркаман жазылуу ошо сүрөттөр, видеолор чыгып атты. Тигилер ошолор да, э? Тиги чоң экрандан кетип атпадыбы. Мен очки албай, аны жакшы эмете алган жокмун. Очким ала келгенде болмок болчу. Телевизорду өзү очки менен көрөм. Анан Ватсаптан да балаңызга жөнөткөм докладым видео. Келген жок, ал жанагы эмең бар да, министрликтин жөнү айткан, аны машинка басып койду да. Ооба. Азыр алып кетейин, алып кетем да, анан кадыресе эле оңдой турган эмес, кошо турган жерлерди кошом. Докладың эң жакшы. Мен андай стилди күткөн эмесмин сенден. Эчтеке, баягы сүйлөшүп отурганда стиль болуш керек деген, а тигерде кадыресе стиль сакталган, программалагансың. Ар бир районду бөлүп. Ар бирин өзүн так так дагы, аягында тиги токтогул сатылган мындай жумшактап кетет да, кошулбай калган, тигиндей мындай болсо, алар дагы бар деп жумшактап коюп атасың. Биздин мектептин аты чыкпай калды дебегиле, бул докладда бар, тиешелүү жерге жөнөтүлөт. Бул ошо көңүлүн кайт кылбай, салтанаттын өзүндө тарыхый жапакечтик, атаң апаңдан жуккан жапакечтик. Эгер антпесең, жок болсо жок деп айтам да деп тура бермейсиң. Мындай жайдары стилди жоготуп алмассың да, азаматсың. Анан эң аягында жана сөз менен жыйынтыктадым да: устаттар болсо чоң жорго, а биз болсо тай жорго, Бектур агай баштаган чоң жолдо келатабыз деген мааниде. Чоң жолдо. Чоң жолдо деп жыйынтыктап, ушул сөзүм менен докладымды аяктайм дедим да. Билим берүү эмес, баарын түшүнүп, баарына ырахаттанып отурду. Түшүнгөндө да абдан ырахаттанып, докладыңды кунт кой укту, балдардын, өзгөчө балдардын сүйлөгөн сөзүн кунт кой укту, күлүп отурду. Кап деп жанагы биягындагы нары четки, андан өзгөчө макала айтышканы, анан колдоп турганы тарыхый түрдө, ошолордун баарын мактап отурду. Анан тиги кете тургандыгын айтты. Анан мен силерге айтып, убактысын жанагындай сөздүн ортодон сүйлөп жүрбөдүм. Анан тамактангандан кийин кетерде эмеде президенттик аппаратта иштейт.